Ассалому алейкум, достор! Амансыздарбы, ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр, абалар, байкелер, агалар, жалпы кыргызстандыктар! Бүгүн Ош Чапалак унаа базарындабыз. Тез Жарыя каналы сиздер менен көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Ассалому алейкум дейли да, биз унаалардын баасын тартууну баштайлы. Дээрлик унаалардын баасы кандай болуп атат, азыр бизди аягына чейин көрө туруңуздар. Тагыраагы Матиз 1, 2, 3кө чейин баасын сурап беребиз. Дал ушул чатырдын түбүндөгүлөрдү тартчы деген байкелер, агалар, күтүп туруңуздар. Анда биз баштадык. Дал ушул экөө баасын жазып атып, силерденби? Канча экен акчасы? 2012 жылы, Европа, механика коробкасы, кыргыз номерде, кыргыз номерде экен. Акчасы канча болот? 400 миңби? Баасы 400 000 дейт, ардактуу көрүүчүлөр, замандаштар. Дал ушундай. Бул жак силерденби? Канча ал акчасы? Үч 2004, корейский, 320 дейт. Коробка автомат, 2004 экен. Бир көргөзүп коеюн сиздерге цвет түзүштөрүн көрүнүштөрүн. Автомат коробка, электропакет, мына. Канча болот, турбайке? 420. Жылы канча? 2008 экен, 420 дейт. Матиз 3 сиздерденби? Акчасы канча? 340. 340 000 дейт, 2004 экен, 2004. Матиз 3кө өтөбүз кайрадан. 2008, автомат коробка, 400 000 дейт. Базарга алып түшкөн агаларга, байкелерге айтып коерум: баасын жазып коюңуздар, болбосо алып келбеңиздер мыналарыңыздар. Кайсына сатылабы? Базар сөз эмес. Нене? Ассалому алейкум, амансызбы, байке? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кандайсыз, иштериңиз? Болбосо алып келбей эле коюңуздар деген таризде айткым келет. Эмнеге дегенде, бул жакта кээ бир байкелер, агалар баасын жазбай коет, а жазса дагы тартпай эле кой, тартпай эле кой деп, көбүнчө ушул жактан жабык түрдө көргөзгүсү келбейт. Ал эми эл, көрөрмандар бул жакта көбүнчө ушул жакты тартып берчи, баасы кандай болуп атыптыр деп суранган агаларыбыз көп болот. Ошондуктан тартабыз да биз дагы. Сиздерден акчасы канча болду экен? 2009, 460 000 дейт. Германиядан келдиби? Европейскийби? Автомат коробка, Матиз 3. Боло турган баасы канча болот, ага жакын? Бул да сизде? Канчаныңыз? 470. Корейский 2000. 470 000 дейт. Корейский дейт, 2000. Мында көрүп коюңуздар. Мына. Автомат коробка. Электропакет. Арт жактар. Кийинки дагы сизденби? Тез Жарыя. Дээрлик баалар ушундай болуп атыптыр. Көрүүчүлөр, достор. Замандаштар, бул жакта Матиз 2ни көрөлү. Ассалому алейкум, амансыздарбы? Кимден, сизденби? Бизден, ооба. Ушинтип эле көргөзсөңүздөр болот. 2006, автомат, масляный. 18. 280 000 кеми бар. 280 000 кеми бар дейт, көрүүчүлөр. Моторун текшерип атасызбы? Мотору Кандай экен? жакшы, дайын. Кандай экен, ага? Азыр эле жүргүзүп. Жактыбы? Жакшы. Базар кандай экен негизинен эле? Базар жакшы. Электропакет, ардактуу көрүүчүлөр, автомат коробка. 08 объемду. Колго тийиши канча болот, ага? Жакындаштырып коюңуз. 260. 260 000 болот экен, ардактуу көрүүчүлөр. Ийгилик базарыңыздар. Сизденби? Канча деп атты? 410 000. 410 000 дейби? Матиз 3, 410 000 экен. 2008. Матиз 2. 2008. Абалы жакшы. 08 объемда, механика. Акчасы канча болот экен, сурап берем азыр. Акчасы канча болду, тууган? 380 миң дейт. Кайсыл сиздерден? Тим эле Матиз сураса айтышпайт. Кимден десе. Айткысылар келишпейт. 2013. Коробка механика. Акчасы канча болду экен? Акчасы 320 миң сом дейт. Көбүнчө бул чатырдын ичинде туугандардыкы экен. Анан айткым келет, бир нерсени эскертип коеюн. Баардыгыбыз эле мусулман, бир тууганбыз. Бир жагы баягы жаман булут болбойт, жаман адам болот дейт. Ошондуктан абайлап жүрүңүздөр, сураганда бааны айтып көрүңүздөр. Мен өзүмдүн кызыл кыргыз бир туугандарыма айтайын, алар сөзсүз түрдө бааны айтып, тактап коюшат. Ал эми өзбек бир туугандар, ушул жерде көрүп жатсаңыздар, угуп жатсаңыздар, эскертүү иретинде айтып коелу: бааны сураганда айтып коюңуздар. Дал ушул мээнет кылып атасыздарбы, эмгек кылып атасыздарбы, ушунун артында акча тапсаңыздар, унчукпастан баасын айтып, ушундай ушундай болуп атат деп коюңуздар. Бекитип андай катыштын кереги жок. А биз болсо чыгарылышты улантабыз. Айтайын деген ушул гана болчу, ардактуу көрүүчүлөр. Бул жактан Матиз 2нин баасын дагы сурап берели. 2004, Европа. Акчасы канча болду? 290. 290 миңби? Ооба. 290 миң дейт. Электропакет. Гидравлика барбы? Бар, бар, бар. Гидравлика бар, кондиционер бар. Бул кайсы каналдан чыккан? Тез зарядан. Тез зарядан. Болду. Байланышыңыздар, ардактуу көрүүчүлөр. Номерди жакшылап көргөзүп коеюн, э. Мына ушундай сүйлөшкөн же болбосо жакшы сылык сүйлөгөндөр, жакшы сылык сүйлөп тартабыз. Салам алейкум, ага, амансызбы? Акчасы канча болду, ага? Жазып койгон. Мындан сырткары Мындан сырткары. Канча түшүп бересиз? Түшүп берем, жакшы кылып түшүп берем. 290 депсиз бул жака. 2009 экен. 2009. Канча түшүп бересиз? Бир жакындаштырып айтып койбойсузбу? Көрүүчүлөр бизге кызыгып калсын. 260ка берип берем. Мына 260ка берип берем деди. Көрдүңүздөр, э? Эми калган сөздү айтпай эле коеюн, чалып байланышыңыздар. Ийгилик, базарыңыз берсин. Кайсы канал? Тез жарыяга. Дагы бир Матиз 2. 2005 экен, механика. Акчасы канча болду, тууган? 260. 260 дейт. Канчага бересиз? Канчага бересиз? 230 миңге берет экен. Көрдүңүздөр, э? Ардактуу көрүүчүлөр, дээрлик ушундай баалар. Ош Шапалак унаа базарындагы Матиздердин баасы. Дагы кийинки чыгарылыштарда Матиз, башка унаалардын бүт баардыгын тартканбыз. Портер, Лабо, Портер 2, Портер 1, европейский, корейский, меловатрешка, бүт баардыгын тартканбыз. Кыжаалат болбостон биздин каналга кириңиздер дагы, тез жарыяда издеп таап көрсөңүздөр болот.